Өлкө аймагында өзүн билемдик менен курулган 78 объект бар. Бул тууралуу коррупцияга каршы координациялык кеңеш менен архитектура жана курулуш тармагындагы абалды талкуулаган жыйында башкы прокуратуранын башкармалыгынын башчысы Мирлан Майтпасов билдирди. 78 курулуштун 36-сы Бишкекте, калган 24-ү Ош шаарында, 15-и Жалал-Абад облусунда, 3-ү Чүй облусунда. Курулуштардын негизги бөлүгү көп кабаттуу турак үйлөр. Прокуратура органдары архитектура, курулуш жана турак-жай коммуналдык чарба агенттигинде жана анын түзүмдөрүндө жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарында коррупцияга каршы көрүлүп жаткан аракеттерди архитектура жана шаар курулуш жер мыйзамдарынын аткарылышын текшерип жыйынтыгында көптөгөн мыйзам бузууларды аныктады. Башкы прокурор ыйгарым укуктуу мамлекеттик органдардын тиешелүү курулуш көзөмөлү жок болгондуктан өзүн билемдик менен салынып жаткан курулуштар көбөйүп өзгөчө калктуу конуштарда жер тилкелерин берүү үчүн зарыл чечимдерди кабыл алууда системалык көйгөйлөр пайда болуп жатканын айтты. Прокуратура органдарынын кийлигишүүсүнөн кийин 2021 жылы өлкө аймагында мыйзамсыз берилген ар кандай багыттагы 1125 гектар ал эми 2022 жылдын 6 айында 352 гектар жер тилкелери кайтарылды. Координациялык кеңештин чечимдери мындан кийин кыш айы аткарылат, биз талап кылабыз. Координациялык кеңешке биз реалдуу сиздерди же поощрение же жазалоо боюнча сунуш алып чыгабыз. Мунун бардыгы биздин мамлекеттин келечеги бюджет каражаттарды урдотпо, коррупцияны ооздуктоо, сапаттуу курулуштарды куруу. Мунун бардыгы мамлекеттин коопсуздугу. 11 жылдан бери бүтпөгөн курулуштар бар, бөлүнүп калган. 11 жыл болду, анын сметасын стоимость эмне болду бүгүн? Падырачтын тагдыры эмне болду? Ал жеп алдыбы же арыз болуп калдыбы? Маселе чоң да бул жерде. Ошондуктан сиздер эч кимиңиздер ойлобоңуздар, бардыгыңызда да ушул маселе бар. Бүгүн биз текшере албай калышыбыз мүмкүн. Бир айдан текшере албай калышыбыз мүмкүн. Алты айдан текшере албай калышыбыз мүмкүн. Бирок бир жылдын ичинде бизде пландуу текшерүүлөр менен ар бир сиздердин мына курулуш иштеринин сапаты бүткөрүлгөндүгү каражаттар боюнча жетебиз.